Эч алдыңбы? Биринчи класста мындай берип коет. Кана, мугалим коебу аны? Эмне деген сабактарды окудуңар бүгүн? Эмне, тарбия болду. Тарбиядан башка болгон жокпу эчтеке? Бар. Кана, Кайрат, көрөйүнчү сеникин. Алам бар, апаң жазган го, э? Апаң жазып бердиби? Өзүм. Өзүң жаздың. Ал да жылдызча деген бешпи бул? Кана, бүгүнкү алганың кана? Э? Бүгүнкү алганың кана? Бүгүнкү алганым. Мына. Ага. Жазуун көрсөттү. Жазуумду баары эле беш. Жазуум баары беш. А мен сизге мындай көрсөтөйүнбү? Көрсөтчү, кана, Кайрат. Бул эмне, математикабы, Кайрат? Мындай беш да койгон да мага. Кана ошо? Ошо. Экөөң менен жүдөттүм, а? Бүт сумкаңды чачтырдым, а? Зато көрүп алдым, а, бештериңи. Кана. Мен сизге аркаңы алмадым. Сен да көрсөтчү. Сумкаңды алып турайын, Кайрат. Ачпайын сумкаңы азын дагы. Кел, аныңы мага карматып кой. Кана, ач. Эмирхан. Кыз биякта кылган эмессиң да. А бир жак кылган, могу жак. Жок го бунун эчтеке да. Кайра экинчисин ач. Сал аны. Бар да. Экинчи китеп. Сеники кана, Кайрат? Көрүнбөйт го сеники. Экөөң бир класста окуйсуңарбы? Классташсыңарбы? Иә. Ким бешке окуйт, ошону айтып койгочу мага. Мен билдим, төл салып алган. Биздин класстачы жеңгеси менен байым эле төлдү алып калган да, мындай үч бут коет да. Сенчи? Мен дайыма беш окуш. Кайрат, бул кандай окуйт? Сен ким аласың? Ким аласың сен? Жандос. Бул кандай окуйт? Жакшы эле. Сенин атың ким? Мирзат. Мирзат, Кайрат кандай окуйт, Кайрат? Кайрат? Аз эле жакшы окуйт. Экөөң чогуу эле жакшы окуйсуңарбы?